Коррупция жена пара талап қылу беренелер бойынша экс-атқа минерлер, мұрдаға жетекшілер жена экс-депутаттарға байланышты процестердің басымды бөлігі Бишкектен 1 май райондық сотында өтет. Алардың кейбірлері бойынша фемида өкілдері чечім чығарып, күнөлу делген адамдар темир тор артына кесілсе, бүгінгі чейін улан жатқан башқа жараяндардағы толтыра. Бірақ бұл жолы құқық қорғау органдарының қылтағына даушыл Бишкектен 1 май райондық сотының судьясы түшіп, ал өзінің еш бөлмесінде ақша алып жатқан жерінен қармалған айтылуда. 12 март саат 12:21. Бир катар кызматкерлер бул уакта түшкү тамактанууга кетсе, 1 май райондук сотунун судьясы Максат Орозбакова өз кабинетинде пара алып жатканы кабарланды. Мунун баары жашырын видеого тартылып алынганын көрүүгө болот. Фимполчулар Фемида өкүлүнүн иш бөлмөсүнө кирип келип, тинтүүгө ала башташкан. Документтерди жана шкафтын ич толугу менен текшерилип, андагы жаңы сатылып алынган көйнөктөн бери тасмага түшүп калган. Акыры пара катары берилген ири суммадагы акча Максат Орозбакованын кол баштыгына салынган бүктөлгөн ак кагаз ичинен табылган. 5, 6, 7, 8, 18, 19, 20. Өздүк булактар берген маалыматка таянсак, пара берген адам Ички иштер министрлигинде иштеген тергөөчүнүн атынан келген. Ал убагында милициядан айдалып, бирок соттун чечими менен кайра ишине кайтып барган. Жумушсуз жүргөн күндөрү үчүн Ички иштер министрлигинен акча төлөтүп алууну каалап, өтүнүч менен сотко кайрылган. Аталган мекемеден ала турган суммасы 300 миң сом экен. Ал эми судья анын пайдасына чечим чыгаруу үчүн 2000 доллар, сом менен алганда 138 миң талап кылган. Тагырагы тергөөчү Ички иштер министрлигинен доолап жаткан акчанын дээрлик жарымына Максат Орозбаев Бакова ээ болгусу келгени айтылууда. Мындан улам милиционердин өкүлү судьянын үстүнөн арыз жазып, ал ошол эле күнү кармалып отурат. 2020-жылдын 12 мартында экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү мекемесинин кызматкерлери комплекстик ыкчам тергөө иш чараларын жүргүзүп, Бишкек шаардык 1 райондук сотунун судьясын 2000 доллар пара алып жаткан жеринен кармашкан. Азыркы тапта финполиция тарабынан сотко чейинки өндүрүш иштери жүргүзүлүүдө. Ошондой эле бул ишке тиешеси бар делген башка адамдар да аныкталып жатат. Ири суммадагы пара алып жаткан жеринен кармалды делген 37 жаштагы судья Максат Орозбакова кече түндө кайра эле кое берилген. Анын камалышына судьялык кол тийбестиги жол бербейт. Бүгүн ал 1 май райондук сотунда өз ишин улантып жатканы белгилүү болду. Жумушка да кадимкидей эле чыккан. Бирок Максат Орозбакованын өзү менен жолугууга мүмкүн болгон жок. Кабинетинен дагы таба алган жокпуз. А өзү бүгүн жумушка чыктыбы негизи? Эмнен билгенге керек жок деген да иштеп атабы, иш ордундабы же отстранили жок деген. Иш ордунда иштеп атат, отурат баары. Судья ал Максат Асанкулов. У судьи есть неприкосновенность деген бар. Презумпция невиновности деген понятие бар да. Ошолордун баардык эмелер азыркы учурда тергөө мероприятиялары баардык нерселер жүрүп атат бүгүнкү күндө. Ошол себептен биз сиздерге азыр баарыңыздарга ответти жакшылап даярдап туруп, баарыңыздарга рассылка кылабыз. А так процесстерге катышып атат да уже как нормально. Учурда судья Урзбакованын процесс коюлганбы, коюлган эмес ал жөнүндө менде азыр маалымат жок. Бирок жумушта, жумуш ордунда отурат иштеп жатат. 37 жаштагы Максат Орозбакова 2011-жылдан тарта Бишкек шаардык сотунда судьянын жардамчысы болуп 3 жыл иштеген. 2018-жылы 1 май райондук сотунун судьялыгына талапкерлигин коюп, 3 адамдын ичинен упай боюнча 2-нчи орун алып, бул орунга өтүп ошол эле жылы бекитилген. Жарандык иштер боюнча процесстерди алып барган Максат Орозбакова карата өткөн жыл ичинде эле 2 жолу дисциплинардык чара көрүлүп, эскертүү берилгени айтылууда. Бул жолу судья жоопкерчиликке тартылабы же жокпу белгисиз. Бирок пара алганы тергөө тарабынан далилденсе, башкы прокурор соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына судьяны жазалоого уруксаат сурап кайрылат. Бул маселе боюнча тартип комиссиясына эч кандай кайрылуулар келип түшө элек. Келип түшсө тартип комиссия мыйзамдын чегинде өзүнүн тартиби менен карайт. Ошол боюнча анан маалымат болот. Эгерде бүгүн келип түшсө канча күндүн ичинде чечим кабыл алынат? Бүгүн келип түшсө же эртең келип түшсө канча күн? Жакын арада эгерде келип түшө турган болсо эми түшкөн маалдын тартып мыйзам боюнча тартип комиссия бир айдын ичинде иликтейт. Эгерде анын көрсөтүлгөн ошол кайрылууда жүйөлөр такталып же негиз боло турган болсо ошонун негизинде анан жооп берет да.
Акыркы 4 ай ичинде эле ири суммадагы пара алып жаткан жеринен экинчи судья кармалып отурат. Бирок өткөн жолкусунда сумма бир аз азыраак болчу. Анда Жалал Абад облусунун Каракөл шаардык сотунун судьясы Памирбек Имамбеков шаардык милициянын башчысынын орун басары менен биргеликте 100 000 сом пара талап кылган. Мындан тышкары шектүүнү үй камагына чыгаруу үчүн судья 30 000 сом алганы айтылган. Алар былтыр 30 октябрда сүйлөшүлгөн акчанын 20 000 сомун алып жатканда кармалган. Мындан улам башкы прокурор судьяга чара көрүү сунушу менен соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына кайрылган. Жыйынтыгында Памирбек Имамбеков кызматтан убактылуу четтетилген. Ранее мы проводили аналитику. Биз буга чейин коррупциялык иштер боюнча соттук актыларды карап, анализдеп чыкканбыз. Жыйынтыгында судьялар көпчүлүк учурда акталып чыгарын байкаганбыз. Мисал катары айта кетсем, Ош шаардык сотунун судьясы Шекербек Кадыркуловта пара алуу беренеси боюнча айыпталган, бирок кийин акталган. Ал эми Зарлык Капышев деген фемида өкүлүү да пара талап кылуу боюнча айыпталып, күнөөлүү деп табылганы менен кылмыш жообуна тартылган эмес. Адатта биринчи инстанция соттору жазага тартуу боюнча көбүрөөк өкүм чыгарса, жогорку инстанцияларда тескер сынчы аларды актоо боюнча чечим кабыл алынат экен. Былтыр башкы прокуратура тарабынан судьялардын үстүнөн кылмыш ишин козгоо боюнча жалпысынан 4 сунуш келип түшкөн экен. Үчөө боюнча тартип комиссиясы макулдугун берген. Алардын экөө мурдагы судьялар, бирөө иштеп жаткан фемида өкүлү. Ал эми былтыр бир сунуш боюнча баш тартылган. Нурзада Сыдыкбекова, Жанарбек Доотурбек уулу, НТС.